Саламатсыздарбы урматтуу кыргыз элим, назарыңыздарда мен Дүйшөнбекова Гүлгакы жана сиздер менен Ал Жардам кайрымдуулук фонду. Азыркы убакта биз Каракол шаарындагы Пржевальская 98 дарегинде турабыз. Сиздер билгендей, буга чейин Ал Жардам фонду муктаждарды колдоп келген жана колдоп келет. Сиздердин жардамыңыздар менен албетте. Бул жерде эң башкы муктаж үй-бүлөгө келип калдык. Бул жакта Айнура эжекебиз 2 кызынын карамагында жалгыз жашайт, жалгыз боо эне. Бирок азыркы тапта эң оору ахвалда турат. Эжекебиздин көзү Азиз. Буга дейре 5 жыл мурун операция жасатып, бирок операция кандайдыр бир себептер менен туура эмес өткөнүнө байланыштуу эжекебиздин көзү Азиз болуп, азыркы убакта өтө кыйналып жаткан убагы. Сиздер менен кененирээк Айнура эжекебиздин өзүнөн дагы интервью алып, кандай эмне жагынан жардам керек, эң башкысы сборду кандай максатта ачабыз, биргеликте билмекчибиз. Саламатсызбы Айнура эже, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Биз ушинтип келип калдык Ал Жардам фондунан. Эжеке, келиңиз эми урматтуу кыргыз элибизге, кайрымдуу кыргыз элибизге өзүңүздүн көйгөйлөрүңүз тууралуу айта кетсеңиз. Мен ушу көйгөйүм 2 кызым менен жашайм. Анан ушу экинчи группа инвалидмин, сахар менен чыккам. Сахарым аябай көтөрүлүп кетип, 2 көзүм көрбөй калган. Быйыл 5-жылга кетет. Кыздарым багат. Бирөө 19га чыкты, быйыл школду бүтүп, бирөө 10до. Анан ушу кыргыз элиме кайрылыш деле мен үчүн аябай оңой эмес турат. Ушу кыргыз элимен суранарым операцияма жардам берип койгончу. Ушу киста өсүп, анан ушу операцияма акча жок. Больницага жатканга да акчам жок. Пенсиям эчтекеге жетпейт. Доходубуз пенсия 7,5 миң алам. Балама пособие алам 1200. Доходубуз 8700 сом эле. Ошонун ичинде комуслуга кирет, светибиз кирет. Жай кышыда аба кире бутума алып кетем. Анан мени көргөндөр бардыр. Кыргыз элиме кайрылып атам, ушу силердин 5 сомуңар болобу, 10 сомуңар болобу, мен үчүн өмүрүмдү сактап калат. Жалгыз боо энемин. Кыздарымдын атасы жаман жолго түшүп кеткен. Азыр өлү тирүүсүн да билбейбиз. Кабарыңыз жок демек. Кабарыбыз жок. Эжеке, сиз буга дейре айтып өттүңүз го, баягы операция кандайдыр бир себептер менен туура эмес өтүп калган, ошол себептен Азиз болуп калган деп. Демек бул биз ача турчу сбор экинчи операцияга каралган экен, киста жагы боюнча. Ошол тууралуу айтсаңыз. Женский жагымда операция кылгам. Матка мылды түшүп кетти деп. Анан эми ошо трубкага киста өсүп атат дейт. Анан ошо баса албай атам, көпкө отура албайм, көпкө жата албайм, жүрөгүм менен да жата албайм. Ушу отуруп уктайм. Ушинтип эме кылам, жүрөгүм чоңоюп кетип сут болуп калыптыр. Эми кандай болот билбейм, бир Алланын колундамын. Ушу кыргыз элим, ата-энем да жок, бир туугандарым да жок. Жомок кылып мага поддержка берген эч ким жок. Ушу силерден суранарым, ушу 2 кызым чоңоюп чыкмагайына тура турсамбы деп. Алладан бир суранам. Бир кыргыз анан элиме силерден суранам. Жардам бергилечи мага. Кыргыз элим, азыркы тапта эжекебиз 2 кызынын карамагында жашайт, эже. Ооба. Кыздарыңызда тууралуу айта кетсеңиз, алар да кичине Мына, оору жактан болуп келет. Улуу кызым 19га толду, эпилепсиясы бар. Эпилепсиясы кармап аябай заманам курулуп кетет. Былтыр мэриядан акча бөлүп берген, операция кылып алайын деп чуркагам, кызымды жетелеп. Эпилепсиясы кармап реанимацияга түшүп калып, ал каражаттын баары ушу кызымдын дары дармегине жаткан турганына кетип калды. Өзүм бара албай калдым. Андан кийинки 10 жаштагы кызым менден сахар тукум кууп кызыма кетиптир. Ушу кызым экөөбүз строго диетадабыз. Ошо кызымды да учетко албай коюшту, сахары норма деп. Анткени мен диетадабыз. Ошон үчүн кичине таттуу жеп койсо эле кыйналып кетет. Аябай кыйналганда областной больницага барып сахарын түшүрөбүз. Ошол аябай кыйналып атам. Кыздарым ооруганда заманам курулуп кетет. Же көзүм көрбөйт, же көтөрө албайм, же каякта жыгылганын билбейм. Ушундай азаптар тартам. Кыргыз элим кайрымдуулук кылгылачы. Ошо кыздарым маңдайына туруп турайынчы. 5 жыл болобу, 10 жыл болобу. Силерден суранам, силерден өтүнөм. Балалар туура түшүнөм. Мага ошол адамдар көп.
Бирок ошонун арасынан менин эч кимим жок болуп атат. Мага жардам бергилечи, сураачу өтүнөм сиздерден. Сиз буга бери айттыңыз, ошо айына 8,5 миң гана алабыз депчи. Ошонун ичинде урматтуу кыргыз элим өзүңүздөр уккандай, айына эжекебиз 8,5 миң алат, бирок ал мындайча айтканда күнүмдүк жашоо тиричиликте эч нерсеге жетпей калат. Анткени эжекебиз 2 кыз менен да турат, алардын окуусу, үй бүлөлүк каражаттары эжеке. Андан сырткары бизде эң биринчи максатта турган азыркы эжекебиздин операциясына сбор ачуу максаты болуп атат. Урматтуу кыргыз элим, өзүңүздөр көргөндөгүдөй операцияга ушундай орозо айында соопчулук кылсаңыздар, Кудайымдан сиздерге эселеп келмекчи. Урматтуу кыргыз элим, кайрымдуу карасаңыздар, 5 сом 10 сом болсо да эжекем айтып өткөндөй чоң жардам болмокчу, чоң колдоо болмокчу. Келиңиздер кыргыз элим, баарыбыз биргеликте жардам берели.